көнүп калган окончанияны эмне үчүн колдонобуз? Это называется, допустим, мы жертва привычки, да, мы жертва привычки. Биз бир привычкага көнүп калабыз дагы, и ошол привычканы өзгөртүш үчүн это надо, вот, допустим, сознательность надо и время надо. И бывает так, что биз, смотрите, мы знаем, как правильно говорить, да, кандай окончанияны койсок туура болушун билебиз, мы это знаем, но почему-то билип туруп деле мурун көнүп калган окончания менен колдонуп сүйлөй беребиз. Это дело привычки. Например, смотрите, каждый день, да, например, по-разному. Мы чистим зубы, я лично чищу зубы правой рукой. Ичимди оң колум менен жууйм. Вот так, понимаете, щетка менен. Оң колум менен кармайм щетканы. Это вопрос привычки. Я так привыкла. И говорят, что сен мээңди өөрчүтөм десең, что мы же привыкли. Тишиңди жууп атып деле мынтип ойлонуп жуудуң и все бүттү на этом заканчивается. Они говорят, бир күн оң колум менен жуу, бир күн сол колум менен, бир күн оң колум, бир күн сол колум менен чередовать эт дейт. Потому что сол колум менен жуусаң так-то неудобно. И ты прям думаешь, так удобнее. Оң кол менен жуусак, нам удобно. Сол кол менен жуусак, тишибиз таза жуулбай калгандай болуп жүдөй беребиз, понимаете? Вот как-то не то депчи. Точно так же, сол кол менен жууган, это силер билесиңер, окончание вот так будет. Но оң кол менен көнүп калгансыңар да. Понимаете? Для этого что нужно? Эми могу окончанияларды мы должны закрепить. Именно тура окончания, тура произношения, тура окончания, как теперь закрепить. Для того, чтобы закрепить, китепти тетрадька монтип аткарып алгансыңар, допустим, аткаргансыңар да барыңар. Например, задание 7, да, они продают эти машины клиентам. Сейчас я покажу гостям фотографии из Индии, да, тура вариантын аткаргансыңар. И вот это 7 задание у вас вот тут, например, да. И каждый день, утром и вечером, да, где угодно, мой тетрадьти жаныңарга алып алып, ушул 7 заданиянын тура вариантын вслух үнүңөрдү чыгарып, вслух ойлонуп туруп, не так, чтобы оюңарда инстаграмда жүрүп анан биякта окуп коюш эмес, а именно сознательно надо повторить просто. Они продают эти машины клиентам. Сейчас я покажу гостям фотографии из Индии. Мне надо послать факс. Бир жолу кайталагандан, к сожалению, пайда жок. 2 жолу жок, 3 жолу жок, но где-то 15-16 раз это уже, вот здесь уже калат. 15-16 жолу кайталаганыңарда вот это остается. И когда вы будете говорить, автоматически то, что вот тут могу жерге сакталган нерсе чыгып баштап, окончаниялар туура айтылып. Окубектен, а то кечке эле кайталанып калабыз. Сейчас я покажу гостям фотографии. Гостям. Бермет. 3-4 у тебя. Мне надо послать факс партнерам. Я дал фотоаппарат друзьям. Правильно. Дариха? Ты хочешь позвонить родителям? Мы купили эти игрушки детям. Правильно. Кеттик Бектанылан. Почему они разрешают собакам бегать здесь? Кому Антон подарил цветы? Анне. Толық жооп бересиз. Антон подарил цветы
Антон подожди. Анне. Анне. Мгм. Ира сообщали. Кому Ира обещала написать? Кому Ира обещала написать? Друзьями. Толық жооп берсек кандай болот? Ира обещала написать друзьями. Друзья. Друзьям просто. Кому? Друзьям. Множественное число, Анан сизге кетире албай эле азыр жумушта болгон үчүн тетрадьты көрсөтө албайм. Все, мен силерге жооп коюп жазып коюп. Так. Кийинки жаңылмашка өтөрөбүз. Париол, ариол, кариолы. Париол, ариол, кариол. Париол, ариол, кариол. Стоп. Биринчи давайте мындай кылалы. Пароль деген сөздү кайталап алалы. Ничего страшного, ничего страшного. Пароль, пароль, пароль. Парол, ариол. Только пароль деген эле сөздү. Пароль, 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 пароль. Эми орел, орел, орел. Орел, орел. Король, король. Расскажите про покупки. Про покупки. Расскажите про покупки. Расскажите про покупки. Про какие про покупки. Про покупки. Про покупки. Про покупочки свои.